Амансыздар, урматтуу Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Салам айтабыз. Газеттеги биздин маегибиздагы жалпы сөз түрдө биздин сүйүктүү көрүүчүлөрүбүзгө арналат. Бүгүнкү маектагы өзгөчө. Анткени мындан бир канча жыл мурун, тагыраагы 10-15 жыл мурун министрдин кызынын махабаты деген кино жалпы коомчулукка жаңылык алып келген. Ар бир көрүүчү ошол каармандардай болсом экен деп, мисалы спорт менен машыккандарын биз өз көзүбүз менен көрүп калганбыз. Азыркы учурда мына министрдин кызынын махабатынын кийинки сезонда тартылуу учурунда экен. Бүгүнкү конокторубуз көп кишиден тагыраагы режиссер Рустам Аташев агабыз баштаган жоон топ келип отурат. Амансыздарбы? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүңөр кандай? Рахмат. Оорубайсыздар калай? Кудайга шүгүр, баары жакшы. Көргөнүбүздө кубанычтабыз. Ооба, пандемиядан кийин. Пандемиядан кийин. Сиздер өзүңүздөрдүн бат-баттан жолугушуп турасыңарбы бири-бириңер менен? Жок, жакын. 15 жыл болду. 17. Кимди көрө элеген экениңиздер? Кимди көрө элеген? Ырыс Жомартованы биз Инстаграмдан көрүп калчубуз дайыма. Мен Ырысты көрүп жүрдүм. Кино тартылгандан кийин көз бирге киного тартылып калбадыкпы? Башка кинолорго чогуу тартылып жүрдүк. Ооба, Рүстөмдү көрүп калдым. Шайырды көрүп жүрдүм, ал кыздарды көргөн жок элем. Башкысы мени көрүп жүрдү да. Кыздар ошол учурда сени көрүп атпайбы? Биз ооба, Байке менен эле махабатты көрүп атам. Калгандары мындай көрүшөдү. Байке, ошол учурда жалпы актерлорду чогултуу кыйын эле болгон болуш керек сизге? Режиссер катары. Жок, мага кыйын болгон жок. Анткени азыр интернет деген нерсе бар турбайбы? Фамилиясын жазсаң эле чыга калат экен. Анан ушундай идея бар, жолугалы 15 жыл болуптур, биз баарлашайлы, бири-бирибизди толуктайлы, аманчылыкчы сурайлы, көрүшө элекпиз да. Анан кийин ошол жерден ушуну баягы көпчүлүктүн суроолору көп түшүп атат да. 15 жыл болсо 15 жылдан бери эле буну сурап келет да, уландысы барбы деп жана. Ушуну бир тартуу идеясын сунуштап кандай дейсиңер деп чогултканда бир добуштан бардык эле дароо эле келишти да, мындай айтканда, бардык жумушун таштап, анткени баары бири-бирин баягы көргүсү келет. Өзүбүз бири-бирибизди сагыныбыз да, эл бизди эмес, биз өзүбүз дагы бири-бирибизди көргөнгө аябай сүйүндүк. Тем более пандемиядан кийин аман эсен экенибизге сүйүндүк, толук экенбиз, Кудайга шүгүр. Барыңарга салам. Ким ого которулуунун астында турса, менден сиздерге сонун жаңылык. Барына чексиздик тарифин эми 750 сом эмес, 4 жумага акция менен болгону 495 сомго коштуруп алсаңыз болот. Бул тарифте баары чогулган. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет, от үйүн ичинде чексиз чалуулар жана SMS билдирүүлөр, Кыргыз Республикасынын ичиндеги башка мобилдик абоненттерге 60 мүнөт акысыз чалуу, акысыз ТВ каналдар жана жогорку сапаттагы OTV, О кинодогу акысыз кызматтар. Лицензияланган миңдеген фильмдер, сериалдар, мультфильмдер, телеберүүлөр, ТВ шоулорду жогорку сапатта жана жарнамасыз көрө аласыз. Баса, анан дагы мындай сонун мүмкүнчүлүктөрдүн баардыгы камтылган тарифти сиз дагы 2 жолу узарта аласыз. Бул деген 3 ай бою чексиз мүмкүнчүлүктөр колуңузда дегенди билдирет. Шашылыңыздар. Акция кошулуу 2022 жылдын 30 апрелине чейин жана жаңы сим карталарды активдештирген жаңы абоненттерге гана мүмкүн. Эмне үчүн 15 жылдан кийин тартуу оюңузга келди? Эмнеге 10 жыл эмес, эмнеге 7 жыл эмес, эмнеге 5 жыл эмес? Туура суроо, анткени биринчиден баягы убакыт өтүш керек, элди сагындырыш керек да. Баягы 10 жылдыкта жолукса классташтар айтышып атпайбы, анча деле өзгөрбөпсүңөр, сагынбаппыз депчи. 20 жылдык жакшы экен деген сыяктуу 15 жылда баягы анткени булардын уже үй бүлө куруп калышты да кинода. Алар бала чакалуу болушту, балдары жетилди, уже балдары бири-биринин ортосунда сүйүү пайда болгон бир куракка жетип калды да. Ошол бир элге кызыктуу бир интригалар болуш керек да фильмдечи. Ошондуктан ушу убакыт өтсүн дедим да. Анан баягы өзгөрүү болсун дедим, бирок анча деле өзгөрүшпөптүр, бирок ошол боюнча эле сакталышыптыр. Кийинки сезондо сен уландысы болот деген үчүн биз өзүбүздү сактап келдик. Туура тамактанып. Уландысы өзгөрүп калбайлы депсиз. Ролдор менен тааныштыңыздарбы? Ролуңуз кандай болот? Сиздин ролуңуз кеңиз сүйлөшүп кетели. Ролумду айтып берейин деп эле. Жок, аны мен айтып коеюн, анткени сценарийди мен бере элекмин эчкенеси. Бирок чалабыла билебиз мындай үстүртөн. Өздөрү сурашып атат да. Мен эмне болом, менин тагдырым эмне болду депчи. Бизге кызык. Эмне болот деп, анан мен үстүртөн айтып койдум. Бирок эми мени ажырашып кетесиң дейт, анан ошону эле билем да деп эле.
Анан негизи баягы 15 жылда өтө эле өзгөрүүлөр болот. Ар бир адамдын жашоосунда кимдир балалуу болот, кимдир ажырашат, кимдир жарашат. Ошол сыяктуу эле бул баягы эл эч нерсе өзгөрбөптүр, баягы эле жашоо турбайбы дебеш керек да, кинода өзгөрүү болуш керек да. Ажырашуу болот, урушуу болот, башка болот. Анан бул жерде бүт ошол актерский состав толугу менен ойнойт. Ошолор бардыгы ойнойт 100%. Андан башка жаңы адамдарды киргизебиз, жаңы ролдор кирет, жаңы башка ролдорду алабыз. Мындайча айтканда өнүгүү өсөт. Баягы эле адам экинчи жагынан баягы эле актерлор турбайбы эмес, жаңы лицолор да кошулат. Жаныңызда Сележек отурат, дем алып бир карап коюңузчу мындай. Эжеке барсызбы, уяктасызбы? Либай кетпейин деп. Аябай маанилүү болуп отурсуз. Улуулар. Көз алдыман өтөт. Ошол кадрлар. Буга чейин Аскат Эрбаев, Нурбек Юлдашевдар берген маегинде министрдин кызынын махаббатынын уландысын биз тартабыз деп бир ушундай сөз чыккан болчу. Анда Асель Чоткараева мен анда ойногондон баш тартам деген дагы сиз айткан экенсиз. Ушундай суроолордун баары мага бергиле, жаман көрсөтүп. Эми ал мындай да. Ачык айтыңыз. Ооба, тиги жакта деле ачык айтылган. Негизичи бул кинонун режиссерун Рустам Аташев деп баарыбыз билебиз да. Анан негизи эле мисалы үчүн мен ошол кездеги Рустам Байкенин абалын да жакшы түшүнөм. Анткени азыр өзүм дагы руководителмин, өзүм дагы мындай режиссермин. Анан менин ойлоп таап элдин астына чыгарып, аны дүн кылып популярдуу кылган нерсемди ошол мен проектимдеги эле актер же актриса мен тартам десе, мага аябай катуу тиймек да. Анан бул эме калыстык жактан туура эмес көрдүм. Аны эми баягы түшүнгөн кишилер мындай туура эле түшүнөт болуш керек мени. Анан мен аябай таң калдым да. Эми любой бир фильмди алганда деле ошол эле бос салкында Асема деле мен бул кинону мен тартам, мен тартылган анткени десе деген жок да, туурабы? Анан ошондуктан ошол мааниде мен Рустам Байке болсо мен тартылам. Эгер Аскат тартам десе мен тартыла албайм. Анткени баягы моралдык жактан мындай туура эмес болуп калат да. Ошон үчүн ошол эле оюмду билгизгем негизи. Азыр деле ошол ойдомун. Азыр деле ошол ойдомун деген жерге калабыз, буюрса. Ал жагын өзүңөр болсоңуз. Жакшы, эжеке, сиңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Кайда жүрөсүз эжеке? Үй жакта эле бармын. Бишкекте эле жашап жүрөм. Үйлүү, бала чака. Үй бүлөлүүмүн. Ачык айтыңыз. 5 баланын апасымын. Кудайай. Болсун. Молодец. Мындай карасаң турмушка чыга элек кыздай, бирок 5 баланын энеси. Кандай жакшы нерсе? Бокой. Жашта отурсуз эжеке. Кандай? Жашта отурсуз, сен немен алып отурсуз? Үйдө домохозяйка, 5 бала менен. нянька деп. Үйдө ошо 5 баланы төрөп, аларды чоңойтуп аткан кезим азыр ошол. Министрдин кызынын махаббатынан кийин тартылдыңызбы? Жок, тартылган жокмун. Жок, таптакыр. Ошондо 2008-жылы эле кино бүткөндөн эле жана дисктер чыгып, кино популярдуу болуп атканда эле мен турмушка чыгып кеткем да. Анан ошо мен үйдө отуруп калдым. Уда төрөп ошо. Күнүңүз жакшы. Демек азыркы учурда бул съемочный процесске сиз бир аз коркунуч бар экен да, сүрдө кандай болуп калат? Үйдө отуруп дегендейби? Көктөмдө тартылган болсоңуз. Бир аз бар ооба. Мен да коркотом дейм. Ага сизге дагы деле терс карманбы? Ошол эле роль го, э? Мен Меники да терс экен. Бөлө. Рахматулланын эмеси өнүгөт бул кинода, развитие болот ролу. Анткени бул камалып кеткен да. Муну Абасканов камаган турат. Анан 15 жылдан отуруп чыкты. Бул 15 жыл отурду. 15 жыл отурду, чыкты. Мунун азыр пахан болуп, азыр аябай криминалдын эмеси наркооборонаны башкарып, өнөт да мындай эмеси. Ролу чоңоюп. Буюрса. Агай менен жашоодо мындай сүйлөшкөндө
таптакыр мындай башкача киши ушунчалык жөнөкөй, ушунчалык ар бир нерсеге мындай кылдаттык менен мамиле кылып, бүт баарына тегиз карайт. Аябай сонун. Анан күйөөнө карап келсе эле бүтүрө терс карман. Бирөөнү өлтүрүп кетти, бирөөнү тигинтип кетти. Же болбосо бирөөнүн ойношу. Негизи кинода эмес, театрда деле ушундай терс ролдор да меники. Мындай оң ролдо ойногон жок. Бир гана болгону Азгырык деген фильм неме спектакльда жакшы роль ойнодум. Моң. Анан бир клипте. Ооба. Кызыңыз атканда? 2 клипте жакшы ойнодум. Калгандары бүт эле жанагындай. Эмне себептен? Рахмат сизге. Сурагыңызга рахмат. Себеби жашоодо жөнөкөй болгон менен сахнада, кинода, театрда менге контраст. Театрда деле режиссерлор баягы спектакльди койгондо карап туруп жаман ролду берет да. Эмнеге дегенде, лицом ушундайбы, черта лицо ушундай да. Мынаны ойноп көр дейт да. Ана мынаны ойноп көр дейт, ойносом эле бүттү, сен эле ошого жарайсың бүттү дейт да. Эрнис Абдыжапаров менен деле канча ошо 2 фильмине түштүм, бүт эле ошондой жаман роль берди да. Мындай добрый роль берген жок да. Я баары окшойт, баары сиздер. Азыркы ошол учурдагы кеңештер гонорарыңар сүйлөшөсө ким канча алды? Уш жерден сүйлөшпөй эле коелу, ушуп кетебиз. 15 жыл өтпөдү мен, мына кийинкисин сурабайм. Ошондо Гонорар жөнүндө мен айтып коеюн. Эми ачык бу жерде жашырат эч нерсе жок. Мына кептин баары ошо гонорардан чыгып атат да, ачырдын баары. Мындайда мен бул кинону тартканда мына Рахматулла жөнүндө сөз болуп атат да. Бул профессиональный актер. Калгандары баардыгы тең любитель, мындайча айтканда эл арасынан тандалган, биринчи жолу тартылгандар да. Анан бул жерде гонорар жөнүндө сөз болуш керек болбош керек өзү. Профессиональный актерлор, мисалы үчүн мен азыр кино тартсам, алдын ала сурайт. Мага канча төлөйсүң дейт да, договор болот. Бул профессиональный актер, булардын наны, булар башка иш кылбайт, ошо менен жашайт, түшүнүш керек. Анан мен тандаган эмелер, актерлор, мисалы үчүн студент, ошол убакыт окуйт, бирөөлөр иштейт. Мен ошолордун убактысына, графигине карап түзүп жолто болгон жок да, окуунан кийин, иштен кийин. Менде ошондой талап, свободный график болду. Биринчиден, экинчиден мага оор болду буларды алып чыгыш, актер кылып. 10 чакты дубльмен тарткандар болду. Кайра. Мен эле сразу ойночумун. Кайра, анан өзүм ойноп берем. Көрсөтүп. Кайра камераны өзүм кармайм, анда өзүм оператор. Өзүм ойноп, өзүм көрсөтүп. Ошондой кыйынчылык менен жасалгандан кийин мен ойлойм да, мен буларды окутуп, актер кылдым деп ойлойм да. Анан эмне үчүн мага булар гонорар бербейт дейм да. Мага кайра. Анан эми ошондуктан ушу гонорардын айынан кээ бирлери таарынып, мына 15 жылдан эле сөз кылып жүрөт. Гонорар бербей койгон депчи. Ал убакта чынында биринчи кином менде бюджет болгон эмес, гонорарга каралган эмес да, спонсорду болгон эмес да. Акча жок, негизи гонорарда, кино тартарда бюджет бөлүнөт, паланча акча кетет. Бул гонорарга, бул жегениңе, ичкениңе, бул бензиниңе. Ал нерсе менде болгон эмес, бере турган акчам болгон эмес да. Анан ошондуктан бардыгы гонорары жок эле тартылган. Ал эч кимдин оюна да келген эмес, гонорар алыш. Эң болуп кетишти да, жылдыз болгондо. Жок. Ой, мен наоборот поддержка кылгам биздин үйдө тартылганда. Эми мындай. Сизде ой чечибиз. Эми мисалы үчүн азыр уландыза, булар уже мен буларды актер катары кабыл атам да. Эми гонорар берем. Эми сураш керек. Күнүнө канчадан Мага канча төлөйсүң деп. Чында Рыска рахмат. Ошол убакта шуну үйүндө тартканбыз, министрдин үйү болчу да. Үйүн тейлеп ошол жерде эле жашап алганбыз да. эртең менен келишет эле. Тамак даярдап коет, обед кылат, кетерде уже кылып жөнөтөт. Ошондой бир колдоолор болгон да, ошого окшогондо достор болгон, обедин көтөрүп берген, бирөөсү бензин куюп берген, ушинтип эле тартылган да бул киночу. Мындайча айтканда жоктон бар кылганбыз да. Менин Кыргыз Улуттук университетинде психологиядан сабак берип эле жөн эле мындай жашынакай эле жашап жүргөндө менин тагдырымды 180 градуска бөлүп буруп элге таанымал кылып, ошол министрдин кызынын махабатынан кийин аябай көп тасмаларга тартылып, азыркы кезде 2 кинотеатрдын директору болуп, мындай ошол кездеги менин тагдырымды ушунчалык бир башкача нукка бургандыгы үчүн мен Рустам Аташевка мен эле эмес, менин бир туугандарым, менин үй бүлөм, менин бала чакам ыраазы. Себеби деген, эгер мен бул тасмага тартылбай калсам, мүмкүн мен 8 000 зарплата менен швейный цех иштетип эле
мындай жашоом кызыксыз эле болуп өтмөкпү деген да ой кетет да. Бирок өзүңдүн дагы немең болду да. Өзүм дагы аракет кылдым. Негизи эле мен аябай аракетчилмин да. Эртең мен 6-да турам. Ошо эптеп кеттим болуш керек да. Эгер мүмкүн менин ордумда башка болгондо калып калат беле. Бирок чынында мен экөөбүз Рустам Аташевка тартылгандан эле Асель Дудук кыз деген кино тарталы деп аны тарттырдык. Анан дагы тарттык. Ушинтип эле мындай улап кеттим да. Анан бирок мен Рустам Аташевка баягы мындай кыргыз элинин алдында дагы негизи ушунчалык ыраазычылыгымды билдирем. Себеби тагдырымдын бир 180 градуска буруп мени мындай ушунчалык кыргыз элине белгилүү кылып, ушундай көптөгөн тасмаларга тартылганыма ушул урматтуу режиссерубуздун мындай эмгеги зор деп айтмакчымын да. Рахмат. Зинаны ушундай бирөөлөр сунуш кылды. Зинаны деле тирилтирсеңер аябай. Көп ажиотаж болмок. Аябай Ажиотаж болмок деди да. Жарып атат биякта телефон. Мен айттым, эми 2-этаждан секирсе тирилтет элем. Мен 8-этаждан. Анан менин жанрым кичине ушул эле жетпей атты эле өзү бизге жанагы ужас жетпей атты эле да. Ошону эле кош керек да. Тирилтириш керек депчи. Коомдук эмеге абсурд энеси талкууга салып көрөйлүбү? Канча да жок дейт. Ооба, көрүңүздөр, көрүүчүлөргө суроо узаталы. Зинат тартылсынбы, тирилсинби де? Кайра келсинби же келбесинби? Тартылсынбы же тартылбасынбы? Анын баары комментарийден элдин мнениясын билели да. Биз кастинг кылабыз, ойлобосун, баягылар ойной берет, андай эмес. Кастинг баштайбыз. Жаңы актерлор алабыз. Жаңы главный роль, жаңы бала кыздар болот. Орозо ичинде болот окшойт, кастинг. Орозо ичи кылып, биз даярданып, ушу орозо бүтөрү менен Кудай буйрса алгачкы съемканы баштап кетебиз да. Биз кастингти биз жарыялайбыз жакынкы күндөрдө. Числосун айтабыз, каерде өтөт, кандай бизге канча жаштан канчага чейин башкы роль, кандай эпизоддун ролдор бар. Биз аны жакында Instagram баракчаларга биздикине, Аселдикине. Анан келип мүмкүнчүлүгү бар. Бул киного дагы тартылып кала турган мүмкүнчүлүктөр бар. Чоң ролдорго. Чоң ролдор дагы, башкы ролго дагы тартыла турган мүмкүнчүлүктөр болот. Ошондуктан баарыбыз көрүүчүлөр дагы, катышуучулар дагы, съемочный группа дагы баарыбыз бир жеңден кол чыгарып, бир жакадан баш чыгарып, ушуну ийгиликтүү элге тартуулайбыз деген жакшы ниетибиз бар. Мен деле ушул уланса тартылса тартылам деген негизи эле мечта жашап келгенде, ичимдечи, үйдө иштебесем деле тартылбасам деле. Жолдошуңуз макул болобу? Эле бияктан эле жол бербейби өткөндө. Ошо уруксат сурап уже даярдап койдум дебейинби? Жана айтты го, спринтерин берем деди го. Машинам бар берем деди ал. Ооба, жолдош айтты. Машинам берем деди. Машина кайсы жылкыды бербейлиби? Тартылам деп күтүп келгем бул күндү, бул учурду мен деле. Анан буюрса ошо төрөгөнүмө деле аз эле болду. Ушул эми 3 айлык баламчы азыр. Анан да жакшы төрөп неме болуп калган. Уже жетишип калган. Беременный болбойчу. Сценарийиңизди өзгөртүңүз. Балалуунун ролун ойносун. Ошондой эле? Ой, мама иште алып турган жасыңыз да. Барасын таштамай. Буюрса күтүп аткан убагым мен деле. Чыдамсыздык менен кино жакшы тартылсын. Оюңуздар менен бөлүшүп кеткениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Келип жалпы эл менен жакшы жагыңыздар менен бөлүшкөнүңүздөргө да ыраазычылык билдиребиз. Ийгиликтүү болсун жумушуңуздар. Чоң рахмат. Аман эсен болуңуздар. Кинонун премьерасына жолугушалы. Келиңиздер оңдон. Ийгиликтүү. Чоң рахмат. Супер каналына чыгармачылыгы ийгилик. болсун. Чакырганыңыздарга чоң рахмат. Көп коноктор болсун. Ишиңиздерге ийгилик. Ыраазычылык билдиребиз. Мына ушинтип урматтуу Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү кезектеги биздин маегибиз соңуна чыгат. Жалпы чыгармачылык топко, жалпы кино жаратуучуларына биз ийгилик каалоо менен бирге бүгүнкү маегибизди чыгынтайбыз. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар.